Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, сиздерге Кыргыз Ата айылдык аймагынын Борко айылында турабыз. Боркодон жакшы ат, жакшы саяпкер дыйкан балдардын колунан сатылат экен. Сиздерге маалыматын жеткирип өтөбүз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк басып коюңуздар, туугандар. Мына атты Дастан чабандоз минип көрсөтөт экен, жаш балбандардын бири. Дастан, токтот, үкөм. Аттын ээси Марсель маалыматты берет буюрса. Мынакей, Марсель, кандайсың, үкөм? Жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Атты сатууга койдуңар буюрса? Сатууга койдук, ат сатылат. Канча жаштагы ат эми? Кичине досуң Дастан минип көрсөтөт экен да атты. Атты ушу Дастан чабандоз балбандарга берели. Аттын жашы 5те. 5те. Жөнтөр. Кашкасы үзүк кашка экен, э? Үзүк кашка, мына кичине кашкасы бар. Эми породасы кандай деп келген бул аттын? Канча жылдан бери кармайсыңар муну? Бул атты алганыбызга бир жылдан өтүп калды. Бир жылдан өтүп калды. Кара байыр деп эле алганбыз. Кара байыр деп эле алынган. Улактын үстүндө алынган ат. А, улакта алынганбы? Улакта алынган. Улагы текшерилип алынган экен да. Текшерилген ат да. Сорундары бар. Сорундары бар, сорундарга салып жүрөт. Сорундарга салып жүрөт. Дастан, сен чабасың муну же? Анча-мынча. Анча-мынча. Анча-мынча, башка балбандар чабат. Башка балбандар дагы чабат. Бул буту колу тазабы? Буту колу таза. Баардыгы жайында, улагы гарантия. Улагына жооп берет экенсиңер, э? Ден соолугуна, жеп ичишине, Жеп ичишине баарына жооп берет. ишик эмелери жок, а? Туяктарында. Туяктарында ишиктери жок. Бул иши бар аттын. Иши дагы барбы? Жазда иштеп. Наракка бурсаң мындай чаткаяктарын. Үстүлөрү кандай, Дастан? Тездиги кандай аттын тездиги? Ат өтө эле курч ат. Сууту келген, азыр ушул күндө чабылып жүрөбү ат? Ат азыр кыйла кайтып калды. Суу көп чабылбады да быйыл. Көп эле чабылган. Быйыл салынды булактарга өзү? Быйыл азыраак салды. Бою канча чыгат? Бою 1.60. Кандай улактарга салынып чабылып жүрөт? Аламан улактардын чогумунда жүрөт. Анан Торпок улактардабы? Торпок улактарда. Анан беш бешке үйрөтүп, кичине тайказанга үйрөтүп койдук. Беш бешке дагы үйрөндү. Үйрөнүп эле калды. Тайказанга токтойбу? Тайказанга токтойт, беш бешке чабып көрмөдүк бирок. Үйүрү кандай деп келген аттын үйүрү? Үйүрү бар деп келди, бирок салып көрмөдүк, үйгө койбодук. Дастан. Ат куласа жетпейт экен. Ат куласа жетпейби? Дастан, кирип чыгышы кандай аттын эми? Жакшы. Сен өзүң чабып жүрөсүңбү? Баягы жыйындарда жыш жыйынга кирип барабы ортого? Кирет. Ойлогон жерге жетеби? Жетет. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Улакты акча санаса болот экен да Марсель атка, а? Улагын текшерип, мына буруулоруна көрсөтүп. Аттын курчтугуна сөз жок. Курчтугуна сөз жок. Каймана ат кандай кличкасы? Ракета, Ракета. Ракетабы? Кое берчи эми бир мындай. Көрөлүчү, курч ат деп калдым. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк болсун. Канча жашында келди эле бул эми Марсель? Бул 4 жашында келген ошо бир жыл. Былтыр күзүндө алганбыз. Былтыр күзүндө? Улактын үстүндө, улак башталганда. Улак башталганда. Улагына көрүп эле алганбыз да. Улагы жагып эле алган экенсиңер да? Улагы жагып калып. Дастан, мына ылдыйрактан бир мындай сал узагыраак кое бербейсиңби эми? Ракета дедиң, ракетанын ракеталыгын көрөлүчү. Ракета деген ат экен, туугандар, мына көрүп турасыздар. Бою өлчөнгөнбү? Бою өлчөнгөн, 1.60 чыкты да. 60 чыкты, таза. Таза 60. Азыр эми мына ракетаны кое бер дедик, мына күлүктүгүнө дагы чогуу болобуз. Ордунан эле кетет экен оборот, а? Камчынын кереги жок. Камчысыз. Камчысыз. Мынакей. Ооз дагы элпек эле окшойт. Ооз бир аз каттуураак. Бир аз каттуураакпы? Мындай палбандар чапчып экен да каттуураак болсо, а? Ооба, палбандар ыңгайга. Баягы улак ачканда каттуу жеткирбей атпа. Ат жетпей калат ончончо. Ат жетпей калабы? Мынакей көрүңүздөр. Дастан, эмнелерге алып келип, ошол жерлерден бир буроолорун көрсөтүп койбойсуңбу? Мына буроолорун да көрүп турасыздар, оңго солго бирдей. Сразу оборот ордунан экен да, чимирилип турат экен жаныбар, а? Камчынын кереги жок да. Камчы иштеген жок. Камчы иштеген жок. Бир Булакта бир жолу чаптым, ошо бойдон камчы уруп элекмин буга. Дастанда да камчы жок окшойт азыр, э? Камчы керек эмес. Өтүктө дагы жок экен камчы, э? Эми Ракетага бааны канча коесуңар? Баасы канча? Баасын ошо 350, 380 000 деп атабыз. 380 000, кем болот, а? Болот. Мына улактын аты 380 000 деп айтылды, туугандар, кеми болот экен. Сакага турат. Сакага туруштары жоош, адам ылгабайт, а? Адам ылгабайт. Мына өзү эле көтөрүп берди го. Эми номерлериңди айтып койсоң, Марсель. 996. +996. 774. 774 менен. 62 07 07. 62 07 07 номерине байланышсаңыздар болот. Мындай курсаң, көкүрөктөн. WhatsApp иштейт ушул номерде. Мына ат жаккан болсо, колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.